Ассалому алейкум, туугандар! Коробканын майын алмаштырайын деп сервиске келип калдым. Дайыма эле айтып жүргөн сервис, туугандар. Вавилова 5, строение 5. Шлагбаумдан киресиздер, 21 десеңиздер, кое берет охранагачы. Киргенде эле ушул жер. Бул Эстима мотор жасалат экен. Могу Kia Rio оңдолуп атат, флагтарды коюп коюптур. Каягынан атам, биягынан барат окшойм. Анан, туугандар, бул жерге жакшы электрик керек дейт, автоэлектрик болсо, ошол экрандагы номерлерге чалып иштесеңиздер болот, айлыгын сүйлөшөбүз дейт. Бул жердин экинчи местосы бар, Внуково жакта, Авиаторов 13, строение 16да. Мен коробканын майын алмаштырып атам, могу машина мотор жасалып атыптыр Kia Riогочу. Анан запчастын бир 70-80 проценти бар дейт. Kia Rio Соляристерге туруптур. Жигер, такылдатпа, анан күчтүү алабышычы. Доктор азыр көрсөтөбүз ошону, а бир нерсеси бар экен, азыр көрсөтөм. Кече кеч калдыңыз да. Анан кийин запчасттары баардык түрү бар экен, майлар, майдын беш алты түрү бар. Kia Rio, Солярис, Оптимага если запчасть жок болсо, туугандар, могул жерде жакын эле авторус бар, авторустун картасы бар, скидкасы менен болот, запчасть алып беришет. Эми бул жакты тартпай эле коеюн, эс алганы местосы. Бул жагында душу дагы бар, туугандар. Ночь десеңер, келип душ пуш дагы кылсаңар боло берет. Жанагы кана, Үмүтжан, кулагыңа салып көрсөткүн мага. Ошонусу жактын биринчи жолу көрүшүм, ошонучу сиздерге бир көрсөтөйүн эле. Ошол, туугандар, кызмат болсо, коробка, мотор, ходовой, мотор дедим, мотор, ходовой нарак биран кылдыра бересиздер. Мондой нерсеси бар экен. Бул немени билген, а починок өлгөн эмес, точно билинет. Точно, кайдан чыгат экен болсо, аны эшитиш үчүн. Такчы, бир так. Ичине коюп, баллонду айлантырсаңыз, 3% этип берет. Токтогон, анан ары чыгып келиптир, эчтеке кылбайбы. Bu taraf подшипник өлгөн азыр. Подшипникти алмаштырыппыз. Ошол, туугандар, ушундай аппарат менен неме кылат экен, көрсө болот экен. Эскисибе болду. Мотор, коробка, ходовой запчасттын почти баардык эле түрү бар. Анан могул жерге май алмаштырам десеңер, без очередь келесиңер. Бул машина турган болсо, муну көтөрөт дагы, мына жерге киргизет, ылдыйга түштүрүп, мотордун майыны, коробканын майын без очередь алмашып берет. Туугандар, келесиздер, майды алмашасыздар, кете бересиздер, күтпөйсүздөр. Номерлерге чалып дагы маалымат алсаңар болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор, туугандар, амансыздарбы? Кудайым буюрса, бүгүн ишке чыктык, ишти баштадык. Бүгүн иш кандай болот экен, бир иштеп көрөлү. Саат 11 болду, ровно 11ден 1 мүнөт өттү. Мага бонус берген 98, ошону бүтсөм бүтөт, бүтпөсө жок дедим эле. Эми кылбайм дедим эле да, кылышка туура келип атат. Эмнеге дегенде, 10 000 штраф келди, туугандар, 10 000. 5000ден эко келди, ошону көрсөтөйүн. Анан могул кылбай эле койсомбу дедим эле, 56 штук калды. Бүгүн экономду жандырып туруп, мына Шелковскке, Шелковсктен ылдыйга мындай мындай алып туруп, по басып, бир 6 саат ойноюн. 6 саатта канча заказ кылам, билбейм. Бир эки промокод бар, ошону иштетебиз. Айла жок, 13 000ди ким берет, айткылачы, ким берет? 56 заказ. Бүгүн 25, эртең 25 кылып койсок, 2 күн чыдайбыз. Ошого ушуну бүтүрүп коеюн деп атам. Сумма ошондой эле болот, просто кичине чарчайсың. Ошол мынакей, 5000 штрафтан эко келди. Эко тең парковкага. Мен бул парковканы төлөгөнмүн, но деген жери бар. Мурун парковкада Солярис менен төлөп жүргөм да, платный парковканычы. Анан кийин бул Оптиманы коштум. Кошкондон кийин номерин карабай эле мен парковкага келип туруп төлөй бериптим да. Баш иштетиш керек да, баш иштебесе кыйын экен да. Жаңы жерден Солярис номери чыгып калат, мен парковканы төлөп кое берем. Дагы бирөө келиши мүмкүн. Бирөөсүн Кашковский рынокко баргандан түштүм, экинчисин Рязанский проспектте чай ичип атып түштүм, үчүнчүсүн сим карта алам деп Домодедово метрого түштүм. Түшсөм керек экен платный парковка, анда да Соляристикин төлөгөм да, точно билем. Биринчи ошол номер чыгып калат экен да. Так, айла жок, чыгаша чыкпаса, киреше кирбейт дейт. Бирок нормально чыгып кетип атат да, нормально киреше кириш керек эмичи. Так, пайдалан басабыз, мындай кылабыз дагы. Мына жерге Щелковский, мындай алтайская, алтайскийларга басып таштайлычы. 12 минутта дейт. Эконом менен ары бери бере берет. Так, баардыгы жанык. Бүгүн воскресенье, пробка жок, ошодон пайдаланышым керек. Промокоддор бар беле менде? Так, 3 сааттыктан бирөө, 6 сааттыктан бирөө, калганын приоритетке дейт. Тура берсин, анан 3 сааттык иштетебиз. Мындай кылып ушул жерде ойнош керек да, бир 10 заказ ойнош керек, жок дегендечи. 15 заказ. Саат 11 болду, 6 саат болгондо, ошондо саат кечки 5ке чейин ушул райондон чыкпайм. Көрөбүз эми. Кеттик анда, биз менен чогулуңуздар. Урматтуу достор, болгон сиздерден суранычыбыз. Видеонун астында подписаться деген кызыл баскыч бар, болгон ошону басабыз, андан кийин коңгуроо чыгат, коңгуроону басабыз. Андан кийин ушул видеого лайк коюп коебуз. Бул сиздер үчүн оңой эле, бирок биз үчүн абдан маанилүү. Даярбызбы? Кеттик. Баш кошту эки жаш, сүйүшкөн эки жаш. Той тамаша, той тамаша, көңүлгө сүйүү жаз, элестетти бир жаз. Жүргүлө дайыма сүйүүгө багына, көңүлдөр калбастан. Кушуңар дайыма бакыттын шагына, сайрасын талбастан. Здесь собака нельзя. Почему нельзя? Просто. Вы указали? А где указывать? Туда указать надо, с животными. Да. А что случится-то? Я ее на руках буду держать. Не, извините. Что? Отменить заказ. И что мне делать? Отменить. А где написать? Туда написать, комментарий написать. А где написать комментарий? Давайте я вам покажу. Черти что, блин. Все возят, вы не хотите. Я не хочу смотреть салон. Саш, спускай. И что у вас салон? Собака будет на руках здесь сидеть. Нет, потом пыль будет. А где я должна отменить заказ? И где написать комментарий? Сейчас я вам покажу. Ну, выйдите, покажите мне. Я не выйду. Чагалчы. Где мне написать? Сейчас я вам покажу. Что? Я вам покажу, говорю. Ну вы выйдете, наверное. Смотрите. Вот, например, эконом, да? Вот. Угу. Перевозка домашнего животного. У меня это такого нет. Включить надо. Ну хорошо, давайте я доплачу перевозку домашнего. Нет, 200 рублей выше. Что? 200 рублей выше, например, вот. Эконом просто 500 чем-то, да? Эконом у меня поставил да, 300 вот. рублей. Нет, например. Я поняла. Да. Давайте я вам доплачу 100 рублей за перевозку. Нет, извините, просто салон испачкаете. Да я не испачкала салон, она у меня на коленях не, будет извините, сидеть. Отмените. Сүйлөнбөчү. Итим энчи калат, э? 10 минутта салонду өлтүрөм, эконом болсо да. Заказ отменен. Заказ отменен. Сейчас поддержкага жазайлы эми. 91 601. Биринчи заказ таштадым, туугандар, почин. Бир заказ таштайм деп мен ошондо 40 минутта убакыт кетирип койдум. 16 минутта 430. Спасибо за поездку. Пажаламды өчүрөм дагы. Да коюп туруп. Ордум дагы, кол койдум, болду да. Берген алышты эми. Жок, астында ана бонус сонусу. Иштеп эле төлөп коюнчу. Жөн эле иштеп төлөйүнчү, баш тортпой. Ити менен чыгып наркы баш тортат. Бир желание менен уже бир заказ менен желаниямды качырып койду. Чо там? Бир заказга ошондо ошончо убакыт кетирип койдум. Ана ити менен дагы туруп калбадымбы? Эмне, албасам боло берет эми. Ого, акча төлөнүш керек да негизи. Булар акча төлөш керек. Калп эле өлүмүш болушат да. И кантип заказ кылат, билбейм, көрсөтчү дейт, түш дейт. Мен түшүп эмне, ого түшпөйм да, кечирип коюшка түшпөйм да. Коэффициент жанды. Анан көрө секин. О, мына 100 рубль чай берип койду го азыркы. Мына эмне чыгып атат, э? Мага отурайын деп калды го. Эконом заказ кыласың дейм. Азыркы 100 рубль чай берип койду. Мына, молодец, базар жок. Комфорт экен көрсө. О. Отмена болгончу. Эконом. Рейтингди көрдүңөр, 5. Таксопарк KG08, туугандар. Паркка кошулам дегендер болсо, мына номерге жазып кошулсаңар болот. Парктын комиссиясы 2%, туугандар. Паркта ай сайын розыгрыштар болот. Путевой лист алсаңар дагы болот. Документ жактан любойуна жардам берет. Так, комиссиясын бир көрсөтүп коеюнчу. Меники деле 2%. Мынакей. 2%. По жаламга 9% алыптыр. Ошол, туугандар, ушул номерге жазып, биз менен чогуу иштесеңиздер болот. Ар айдын биринде аш болот. Ашка келгенче путевой лист алсаңар болот, туугандар. Күтүп отуруп ишти кылайлы. Адырдагы бештерек ай, бештерекке суу керек ай. Бизге окшогон жигитке ай, орто бойлуу кыз керек ай. Ашкара башкара кашкараң ай, казанда кайнай чүчпараң ай. Ушундай жыргал тойлордон ай, билегиле жигит кыз балаң ай. Билеп кой, билеп. Hey! Hey, кана, кана, кана. Махабаттын үйлүк үчүн алды эле. Куттуу болсун эки жаштын тойлары. Той үстүндө аттуу гүлдөр, таттуу гүлдөр. Жашып эле жатты гүлдөр, жатты гүлдөр. Ат салайлы, биз бийлейли, биз бийлейли. Таң атканча таттуу гүлдөр, таттуу гүлдөр. Спасибо. Всего доброго. До Всего свидания. доброго, будьте здоровы. Спасибо, до свидания. Экинчи заказ таштадым, туугандар. 50 минутага 1979га элестеткиле. 2000 рубль берди. Я анан мынаны көргөнсүңөрбү? Астынан көрсөтөйүн эле, сумка. Так, бул эмес. Мынаны карагыла. 5 рубль чыгыптыр. Мен биринчи жолу көрүшүм, жаңы экен. Бейли анча деле сын элек. 5 рубль. Эко бар. Так, эми кантип кетебиз бул жерден, э? Димитровск шоссе менен келдим. Так, Шеремет. Проводник жок. Пайжалан басып жүрөбүз эми, айла жок. Жөн бербейт. Максима парк дейт. Клиент жок. Турабыз. Баары мына Москвадан чыксаң абасы таза болот экен. Кичине болсо дагычы. Чем Москвага караганда. Эс алуучу жер окшойт. Парк окшойт баягы. Зданиянын арагы ушундай бир нерсе экен. Кечки Бишкек деп. Спасибо. Всего доброго. До свидания. До свидания. Москвага келдим, туугандар. Бу да жакшы заказ болду. 1 саат 2 минутта. 1412 рубль. Жакшы болду. Пайжаламды өчүрөлү. Пайжалам менен канча комиссия алып койду ошондо бул, э? 396 рубль комиссия алыптыр. Вообще, анан, туугандар, мага өтө көбү жазышат, аккаунт ачасыңбы, ачасың деп. Мурун ачат элек, биз ачпай калганбыз. Азыр мына экранда турган номерлерге жазсаңыздар, чалсаңыздар, ошол аккаунт ачып берет экен. Анан без ИНН, без СНИЛС КИС АРТ жасап берет экен. Ошондой эле Шкода Октавиялардын, Киа Оптималардын жылдарын көтөрүп, Октавиялар комфортко жарабай калса, жылын көтөрүп, комфорт кылып берет, Оптималардыкын плюс кылып берет экен. Ушул номерлерге чалып, аккаунт ачтырып, нарак баракты сурасаңыздар болот, туугандар. Пожалуйста, всего доброго, хорошего дня. Спасибо, и вам тоже. Счастливо. Дагы бир заказ таштадым, туугандар. Так, 42 минутта 1161 дейт. Саат 4төн 23 өтүп калды. Бензин аз калды. Ана жерде Газпром бар, ошол менен бензинди куяйын. Дагы жанында Макдональдс бар, бир кофе ичип алайын, анан ишти баштайлычы. Белди жазганча Эскат жака келип калдым. Эскат жака, Домодедово, ушул тарап болуш керек, точно билбейм. Эскаттын жанынан өттүм да, эмнеге келдим билбейм, бирокчу. Так, 31 минутада, бирок жакшы келдим. Бустер менен 1441ге жарым саатта. Заказ түштү эле, отмена кылына экен го, 12 минутта жетет экен го. Проспект Мирага заказ алып койдум комфорт менен, базар жок. Каягына барам азыр ошондо, жигер? Эскат жак экен да. Так, аэропорт мына жерде болсо, Домодедово, мен мына жерде экенмин, нормально эле, учкан куштай кетет экенбиз. 1 саат 11 минутта, туугандар. 19 19 дейт го, сонун цифра го, 1919. 1 саат 10 мүнөткө өтө сонун келип койдум. Че-то мага бүгүн мына жерде эмне кылып өтүшүм керек, камера жок экен. Светофордун мына аякта турсам, жерден заказ чыгып калды го. Жерден бурулуш керек да срочно. Так, жакшы бардым 1400гө жарым саатта. 1 саат 10 мүнөттө 1900гө жакшы келдим. Канча иштеп койдук? 7099 дейт, 8 заказ менен. Базар жок, кудайга шүгүр. Кеч чыктым да, нормально эле. Если промокод болгондо, о, мен жандырам деп унутуп калыптым да, эсте вообще жок да. Анан, туугандар, документ боюнча трудовой договор керек болсо, жазсаңыздар болот. Өткөндө көбү туура эмес болуптур, регистрация деп өтө көп адам жазды, регистрация депсиң депчи. Жок, регистрация узартканы трудовой договор 1 августка чейин. Негизи 2800, 3000дөн жасачубуз, 1 августка чейин 2300дөн, 1 августка чейин гана жазсаңыздар болот. Госуслуга подтверждение кылып беребиз, если подтверждение болбой аткан болсо, вообще жок болсо, госуслуга ачып, старт кылып беребиз. Ватсаптан жазып, мага байланышсаңар болот. Кийинки заказга кетип атабыз. Ой, что так долго-то? Давай уже пристегивайся. Мы же ждем тебя все. В смысле? Потому что я не могу сесть. Я не Удобно? могу сесть. Да, спасибо, хорошо. Здравствуйте еще раз. Добрый день. Одинцово едем, да? Да, все верно. Одинцового келип калдым, туугандар, Одинцового. Тариф детский менен бустер аз берип койду, 555. 20 километрге 22 минутага аз деп жаман жанып атат го мына а. Шеремет көрүп койчу. Кетип калайын. Тартып берипмин мен. Камера өчүп калды турбайбы, сүйлөй берипмин. Центрге келдим Одинцоводан, 861ге. Комфорт. Коэффициент кайнап атты эле, өчүп калды. Сразу өчүп калды го, мына центр жак кайнап атат. Карагылачы. Деп бир заказ алайынчы, бир заказ. Битта заказ, битта. Битта. Битта дебегиле. Дебегиле. Кандай болуп калды ошондой, короче. Это сон. Короткий. Ойдогудай заказ берди, Яша. Яша молодец, жигер. 4 минута 504 рубль. 2,26 коэффициент менен. Так, по делам басабыз, по делам. Мындай кылабыз. Кантип басабыз аны? Так, беш бармак. Түшүнөп дагы. Эң кичиси. 21 минутта. Жөн барбай заказ алып барайлы. Ажиге. Коэффициент азайып калыптыр. Иштей турган убакыт. 12ге чейин кагып салыш керек эле. Так, 9123 дейт, 9100. Нормально эле, 9000 эле, Кудайга шүгүр дейт. Салам алейкум дейт. Алейкум ассалам. Жаза бер, жигер, жооп берем. 1:56 менен дейт. Кусенина, Ленинградканын оң тарабы болсо керек ушулчу. Болду, болбоду десем 6 мүнөт дейт. Клиентке 5 мүнөт барам, анан 6 мүнөттө барам. Баргым келбей атат. Мейли. Айла жок. Айтмана кыла албайм, барыш керек. Иш ушундай, туугандар. Акыркы заказ таштадым, туугандар, акыркы заказды. Красногорскко. 16 минутта 639. Спасибо за поездку. Так. 11 минутада жетет экенбиз. Азыр мен четке токтоп туруп сүйлөйүн, а? Жолдо кыйналбай. Жерден разворотто кылайын. Так, иш бүттү, туугандар. Саат ровно 10 болду. 10дан 1 өттү. 11ден 1 өткөндө чыкканмын, 10 саат, 11 саат болду чыкканыма. Так, 11 минутта жетет экен. 720. Пайжаламды өчүрүп коеюн. 15 заказ менен 9787 дейт. 15 заказ. Так, 41 заказ калыптыр. Кечирип койгула, мына 44 заказ дегенмин. Кече иштегенимде бүтмөк экен. Мейлем, насибе. Канча жүрдүм? Так. А дейт ушул. 356 километр жүрүп коюпмун бүгүн. Машина 10 саат жүрүп туруптур. 1 саат дем алып мында 45 мүнөт. Ошондой, туугандар. Бүгүн иш жакшы эле болду. Промокод жандырган жокмун. Промокод жандырганда нормально болот экен эле. Башка күн жандырып иштейбиз эми. Комфортто тынч болот экен, экономда кичине неме болот го. Клиенттердин урушасынын чыпы көбүрөөк болот. Комфортто чыгат, отурат, тынч кетет, түшүп калат. Эртең мененки биринчи эконом менен эле чыпы болду. Ити менен чыгып алып. Ошол, туугандар. Кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.